Түз эфирде күндеби маалыматтык программасын толтурулган чыгарылышы аны мен Айбек Исабеков таныштырам. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача. Болот Темировдун шериктери күнөөсүн мойнуна алып, аны менен иштөөдөн баш тартты. Мындай маалыматты президенттик администрациясынын маалыматтык саясат кызматынын жетекчиси Facebook'тагы баракчасына жазды. Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн түзүлгөнүнө 33 жыл толду. Тарыхый ченем боюнча бул кыска мезгилдин ичинде жаңы армия түзүлүп, реформаланып кайра куралданды. Камчыбек Ташиев мурдагы Фрунзе атындагы машина куруу заводуна барды. Ал ишкерлердин кайрылуусунун негизинде завод аймагындагы жагдай менен жеринен таанышып, ишкерлерди колдоо жана укуктук калыстыкты камсыз кылуу боюнча чараларды убада кылды. Экономика жана коммерция министрлиги социалдык маанилүү товарлар тууралуу өкмөттүн токтомуна өзгөртүү киргизип, ага сементти кошууну сунуштады. Жалал-Абад шаарына заманбап облустук филармония курулат. Мындай маалымат бүгүн 29 майда болгон шаардык сессияда белгилүү болду. Президент Садыр Жапаров 30 майда Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаевдин чакыруусу менен Борбор Азия плюс Италия биринчи саммитине катышуу үчүн иш сапары менен Астана шаарына барат. Бул тууралуу президенттин администрациясынын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Сагынбек Абдумуталип билдирди. Саммиттин темасы жалпы горизонттор, глобалдык туруктуулук үчүн Борбор Азия менен Италиянын диалогу деп аталат. Саммит Борбор Азия өлкөлөрү менен Италиянын кызматташтыгын өнүктүрүү боюнча пикир алмашуу максатын көздөйт. Саммитке Борбор Азиянын мамлекет башчылары, ошондой эле Италиянын министрлер кеңешинин төрайымы катышуусу күтүлүүдө деп белгиледи Сагынбек Абдумуталип. Бюджеттик тармактын айрым кызматкерлеринин эмгек акысы жогорулады. Тиешелүү жарлыкка президент Садыр Жапаров 28 майда кол койгон. Ага ылайык маданият, маалымат, спорт, саламаттык сактоо, социалдык коргоо жана билим берүү тармагында эмгектенген кенже жана техникалык кызматкерлердин айлыгы 20%га көтөрүлөт. Бул айлыгы жогору кызмат орундарына тиешелүү эмес. Мындан сырткары мамлекеттик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында иштеген кенже тейлөөчү кызматкерлердин коэффициенти дагы 20%га чейин көтөрүлөт. Ошол эле деңгээл куралдуу күчтөрдө башка аскер түзүмдөрүнүн жалданма жана жарандык персоналы үчүн колдонулат. 1-июлдан баштап мамлекеттик кызматкер макамына ээ болгон кээ бир категориядагы кызматкерлердин да коэффициенттери теңдештирилет. Күчтүү Кыргызстанды куруу жалпыбыздын милдетибиз. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Асмалиев 29 май куралдуу күчтөр күнү менен куттуктоосунда айтылат. Ал Кыргыз армиясынын түзүлүшү жана өнүгүшү татаал жолдордон өткөнүн белгилеп, 1999-2000 жылдардагы баткен окуяларын эскерди. Өкмөт башчысынын айтымында бул окуялар Кыргызстандын жаш армиясы үчүн алгачкы жана олуттуу сыноо болуп, өлкөнүн эгемендүүлүгүн сактап калууда чечүүчү роль ойногон. Ошондой эле ал куралдуу күчтөрдүн эл аралык милдеттерди да татыктуу аткарып келе жатканын белгилеп өттү. Кыргыз аскерлери улуу атамекендик согушта улуу жеңишке салым кошкон ата-бабалардын жолун улап жатышканын айтты. Касмалиев азыркы замандын аскердик эмес коркунучтарына, маалыматтык жана пропагандалык ыкмаларга өзгөчө көңүл буруп, улуттук коопсуздукту камсыз кылууда натыйжалуу жана заманбап армия түзүү башкы максаттардын бири экенин белгиледи. Өлкөбүздүн кайсы гана жараны болбосун, алардын ой тилеги, максат мүдөөсү керемет Кыргызстандын өнүгүп өркүндөсүнө багытталат. Мындан улам күчтүү Кыргызстанды куруу жалпыбыздын милдетибиз, деди Касымалиев. Кыргызстан аскер тармагы боюнча эл аралык рейтингде 145 өлкөнүн ичинен 105-чи орунга чыкты. Бул тууралуу өлкөнүн куралдуу күчтөрүнүн башкы штабынын башкы оперативдик башкармалыгынын стратегиялык пландоо башкармалыгынын башчысы Саламат Райымбаев билдирди. Анын айтымында өлкө башчысынын жана министрлер кабинети менен коргоо министрлигинин жетекчилигинин туура жүргүзгөн саясатынын негизинде ушундай жетишкендик болууда. Учурда коргоо министрлигинде материалдык техникалык базаны чыңдоо,
Офицердик курамдын кесипкөйлүгүн арттыруу, эл аралык аскердик кызматташууну кеңейтүү жана жаңы технологияларды киргизүү чаралары кабыл алынып, ушул багыттагы иштер аткарылууда. Бүгүн 29 май Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн күнү. Бул күн 1992 жылдан бери белгиленип келет. Быйыл өлкөбүздүн куралдуу күчтөрү түзүлгөнүнө 33 жыл толду. Чегаралар 50 чакырымды көрсөткөн камералар жана дрондордун жардамы менен кайтарылат. Бул тууралуу чегара кызматынын инженердик башкармалыгынын жетекчисинин орун басары полковник Сапарбек Токтосунов билдирди. Анын айтымында учурда камералар чүй менен Баткенде сыналууда. Жакында аппараттар өлкөнүн бардык чегара тилкелерине орнотулат. Быйыл чегара кызматына 600 миллион сомдон ашык каражат бөлүнүп, тез арада атайын зымдарды тартуу тапшырмасы коюлду. Учурда 3 торлор тоолуу жерлерге тикенек зым менен тосулууда, деди Токтосунов. Мындан тышкары чегараны асмандан көзөмөлдөгө дрондор колдонулуп жатканы айтылды. Кече Кыргызстан аэропорттору ачык акционердик коому пресс-конференция өткөрдү. Анда 2024 жылдын жыйынтыгын чыгарып, 2025 жылга карата аткарылып жаткан жумуштары жана алдыдагы иш пландары тууралуу бөлүштү. Компания жетекчилигинин айтымында аэропорт 2024 жылы 6 миллиондон ашык жүргүнчү тейлеп, бул өлкөнүн тарыхындагы абсолюттук рекордко жеткен. Ошондой эле 2024 жылдын сентябрь айынан декабрь айына чейин 100 миңге жакын жүргүнчү ташыган Асман мамлекеттик авиакомпаниясы түзүлгөн. Анда Ош Каракол каттамы, ошондой эле Худжантка эл аралык каттамдар ачылган. Алдыда А320 жана А321 заманбап учактарын сатып алуу боюнча Airbus менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатканы айтылды. Аны улай өлкө аймагындагы аэропорттор жаңыланып пайдаланууга берилген. Ал эми эл аралык деңгээлде 2024 жылы Жарандык авиация уюму тарабынан аудит жүргүзүлгөн. Анда Кыргызстан 85,7 балл алып, бул региондогу коопсуздуктун жогорку деңгээлин жана эл аралык стандарттарга иштеген тастыктаган эң мыкты көрсөткүчтөрдүн бири экендиги кошумчаланды. КАОнун биз 2 аудитин өттүк. Бул биринчи аудит безопасность полетов деп коет. Экинчи аудит биз авиационная безопасность деп коет. Ошону биз жакшы өттүк. Евросоюздун кара тизмесинен чыгуу маселеси бизде Жарандык авиация агенттиги иштеп атат. Эмки жылы май айында уже Евросоюз өзүнүн заключениясын чыгат. Экономика жана коммерция министрлиги социалдык маанилүү товарлар тууралуу өкмөттүн токтомуна өзгөртүү киргизип, ага цементтик кошуну сунуштады. Буга байланыштуу токтомдун долбоорун коомдук талкууга чыгарды. Документте цементтин баасын мамлекеттик көзөмөл киргизүү жана анын жол жобосу каралган. Азыркы учурда социалдык маанилүү товарлардын тизмесине цемент кирген эмес. Цементтин баасына көзөмөлдүн жоктугунан улам баасы кымбаттап, ал өз кезегинде курулушка таасир этти. Мамлекет көзөмөлсүз олку солку ба кызыл кулактыкка дагы алып келиши мүмкүн. Ошондой эле цемент таңкыстыгы, ага суроо талаптын дагы жогорулашы, баалардын дагы өсүшү өңдүү коркунуч жаратат деп жазылган маалыматта. Соңку айларда Кыргызстанда цемент кескин кымбаттап, таңкыстык жаралды. Атылган министрлик өндүрүлгөн цементтин негизги бөлүгү ири кардырларга, анын ичинде мамлекеттик ипотекалык компанияга жөнөтүлүп жатканын белгилеп, көйгөй бар экенин ырастаган. Президенттик администрациясынын маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысы Дайырбек Орунбеков клуб басылмасынын УКМКда сурак берген. Камалган журналисттери тууралуу билдирүү жасады. Ал Фейсбуктагы баракчасына аларды иликтөөчү журналист Болот Темиров каржылап жүргөн деп жазды. Болот Темиров батыштагы өнөктөштөрү бөлгөн гранттар аркылуу төмөндөгү балдар кыздарды каржылап, аларга акча төлөп жалган иликтөөлөрдү жасатып, атайын заказ менен иштетип жүргөнү аныкталды. Ар бирине ай сайын $500–800 акы төлөп турган. Бул жаштар мурда жабылып калган клуб сайтынын кызматкерлери болуп эсептелет. Алар Эркебаева, Сыдыгалиева, Дулатов, Александров жана Болот кызы. Учурда булар өздөрүнүн мыйзамсыз иш-аракеттерин жана Темировдун мыйзамсыз көрсөтмөлөрүн аткарып жүргөнүн моюндап, Темиров менен кызматташуудан баш тартты. Алар жалган билдирүүлөрдү жасап, мамлекетке каршы багытталган атайын заказдарды аткарып келишкенин айтып беришти деп жазды Орунбеков.
Бүгін министрлер кабинетінің төрағасының орынбасары УКМК төрағасы Камчыбек Ташиев Мурдагы Фрунзе атындағы машина құру заводына барды. Атылған заводтың аймағында учурда 200-ге жақын өндіріштің арғандай түрін шығарған субъект бар. Малымат қалайық заводтың жерлерін мыйзамсыз жою жана жеке менчикке чыгарууга байланыштуу юридикалык көйгөйлөр жаралган. Буга байланыштуу ишкерлер Камчыбек Ташиевке маселени чечип берүү үчүн кайрылуу жолдошкон. Төрага ишкерлер менен жеринен таанышып, алардын көйгөйүн чечип берүү жолдорун карап чыкты. Кененирээк кийинки материалда сөз болот. Пожалуйста, объективно могли бы нам помочь расследовать? Объективно расследовать. Сейчас уголовное дело в Генеральной прокуратуре мы попросили, чтобы вам передали. Но почему-то не передают. Уже несколько уголовных дел. Вот это вот производство. Бишкекте Мурдагы Фрунзе атындагы машина куруу заводу айланасындагы укуктук маселелер ишкерлерди тынчсыздандырууда. Бүгүн министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев аталган заводко барды. Мында учурда 200-ге чукул өндүрүштүн ар кандай багытындагы субъекттер бар. Бирок алардын ишмердүүлүгүнө заводдун мыйзамсыз менчиктештирилгенине байланыштуу укуктук тоскоолдуктар жаралууда. Мындан улам ишкерлер тарабынан төрагага кайрылуу жолдошкон. Жыйынтыгында ал жерине барып, алгач алардын ишмердүүлүгү менен таанышты. Сколько вам финансирования нужно дополнительно? Нам где-то в размере около 500 тысяч долларов. Я сейчас объясню почему. 50 тысяч, это же... Нет, подожди, 500 немного. Там проблема просто с перегруженностью кредитов, нам дополнительное обеспечение нужно. Мы сейчас очень хорошо оплачиваем. Если Минфин поддержит в этой части. Пожалуйста, я дам тебе Если что-то, ты сам можешь решить быстро. Рахмат, Минраз, Рахмат. Ең негізгі мәселе ушулда. Елдердің тамақ ашы, азық-түлікке болған бағалар, алардың сапаты, себебі азық-түліктен баяғы башқа мамлекеттерден, мамлекеттерді айтпайды қояйын, башқа мамлекеттерден келген сапатсыз азық-түліктер адамдардың денсаулығына, ішкі органдарына, жана башкаларга өтө чоң зыян келтирип, ошондон көптөгөн бизде дагы түйшүктөр пайда болуп атат. Кошумча түйшүктөр пайда болот. Ошондон мына тамак аштын сапаты, анын баасы бул негизги биздин коркунучтардын бири. Белгилүү болгондой 1990-жылдардын аягында жүргүзүлгөн менчиктештирүү программасынын негизинде 61 гектардан ашуун аянт жеке менчикке өтүп кеткен. Ал эми 2023-жылы бул боюнча кылмыш иши ачылып, соттук териштирүүлөр башталган. Буга байланыштуу ишкерлер жана ишканалардын кызматкерлери Камчыбек Ташиевке заводко келип түзүлгөн кырдаалды чечүүгө көмөк көрсөтүүнү өтүнүшкөн. Ушул жерде 200дөн ашык ишканалар бар да. Ошонун 86-сы ири жана орто ишканалар. Жылына бир 17 миллиард сомго продукция өндүрүлөт, 3,5 миллиардтан ашык сом налог төлөнөт. 2000ге жакын адамдар иштейт да. Анан былтыртан бери бул жерде талаш болуп келген, бул жер боюнча. Убагында завод болуп, анан бул завод приватизацияга кетип, писак программасы менен. Бирок жери мамлекеттик болуп, шаардык болуп калып калганда, ошол боюнча мындай бир соттук талаштар бар эле. 1,5 жылдан бери ушул биз Кыргыз-Орус фондунун эсебинен ошол отурган арендада алган жерибизди биз ошол сатып алганбыз. Буну күрөө катары банкка койгонбуз, фондко. Анан кийин 1 жыл мурда ошону күрөөгө койгонбуз. Анан кийин сот маселеси чыккандан кийин бизди дагы сарсана кылып жүргөн бул суроо. Камчыбек Ташиев ишкерлер менен жолугушууда. Мамлекеттик кызматкерлердин басымын токтотуу, сот иштеринин адилет өтүшүн кансыз кылуу жана ишкерлерди колдоо боюнча конкреттүү убадаларды берди. Анын айтымында бул ишканалар Кыргызстандын өндүрүш тармагын көтөрүүгө жана экономикалык туруктуулукту камсыз кылууга маанилүү салым кошот. Я думаю, наш уважаемый президент также нам дает в этом же направлении большие поручения. Я считаю, что суд должен принимать правильное решение, я имею в виду в пользу наших предпринимателей, это раз. Второе, есть два пути. Или суд должен принимать решение, или второй путь есть отозвать свои иски в мере. Правильно? При этом остается уголовное дело, которое мы также будем в соответствии с нашим следственной процедурой принимать решение о уголовном деле. Да? Таким образом, я очень надеюсь, что в ближайшее время, буквально, может быть, неделю-две, мы данный вопрос решим, уважаемые предприниматели. Хорошо?
УКМК башчысы ошондой эле жакынкы келечекте аталган завод аймагындагы инфраструктуралык жана юридикалык маселелердин чечилиши жалпы улуттук өнөр жайдын өнүгүшүнө жол ачаарын белгиледи. Нурзада Сыдыкова, Майрамбек Абдибилал, регион, Бишкек. Побольше налогов платили, и государство наше росло. Вот самая главная наша задача. Жалал-Абад шаарына 1000 орунду облустук филармония салынат. Мындай маалымат бүгүн 29 майда болгон шаардык сессияда белгилүү болду. Филармония салынуучу жер буга чейин жеке менчик болуп, ээси өз калуусу менен мамлекетке өткөрүп берген. Шаардык сессиянын бүгүнкү жыйынында жалпы өз калуусу менен мамлекетке өткөрүп берген 4 жарандын жери каралып, ал жерлерге социалдык объектилер куруллары маалым болду. Толугураак кийинки сюжетте сөз болот. Жалал-Абад шаарында жеке менчикке өтүп кеткен 4 жер тилкеси кайра мамлекетке кайтарылды. Бул тууралуу 29 майда шаардык кеңештин сессиясында белгилүү болду. Аталган жерлерге социалдык багыттагы объектилерди куруу пландалууда. Алардын ичинде Мухтар Арапбаев өз ыктыяры менен кайтарып берген 87 сотык жерге 1000 орунду заманбап облустук филармония курулат. Мухтар Арапбаевдин жери 87-86 сотка жер бар екен, ошону 80 сотка жерге алмаштырып атабыз. Ал жерге биз 1000 адамдык филармониянын эскизин даярдап атабыз. Ошол жерден Арапбаевдин жеринен баштап туруп, берки Абдрахмановага чейинки 2 гектар бой, 2 гектар жер филармония салган атабыз да. Анын эскизи даярдап атат, центр болот. Ошол жерде соцобъектилер болот. Элге жакшынакай көптүү филармония салып берели деген ниетте ошондой шалбарда уже эскизи даярдалды. Жалал-Абад шаарынын Баяман Эркинбаев көчөсүндө жайгашкан автобекеттин ичинен жеке жаранга таандык болгон 70 сотык жер тилке дагы шаардык мэрияга өткөрүлгөн. Ал жерге шаар бийлиги Элдик банктын башкы кеңсесин, Жалал-Абад шаардык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн жана шаардык архитектуранын имаратын салуу боюнча шаардык кеңештин сессиясына сунушталды. 70 соток биздики өттү мэриянын балансына. Ошонун 30 сотогуна биз Элдик банктын жаңы, мындай айтканда, борбордук офисин курулат. Элдик банк өзлөрү курат, бизден жерлер сурап жүрүшкөн. Анын 25 соткасына биз жанагы майы кызматынын жаңы имаратын кура алабыз, потому что азыркы учурда шаардык майы жеке менчик имаратта отурат да, мындай айтканда, мамлекеттик ишкана жеке менчик имаратта отурат. Андай болушу мүмкүн эмес. Мунун үчүндө мамлекеттик ишкана мамлекеттик имаратта отуруш керек. Анан үчүнчүсү бул шаардык архитектура. Регионалдык башкармалыгы, ал регионалдык башкармалыгыдагы авариялык абалдагы эски илгерки салынган имаратта отурат. Поезд жолунун жээгинде. Алар дагы суранышкан, биз деле бүт бара жаңылып Жалал-Абад шаарында. Биз дагы жаңылып алалы деп суранышкан, жер тилкеси биз да ошону бөлүп берели деп чечтик. Мындан сырткары шаардагы жеңиш эс алуу багында муниципалдык аттракционду жана милиция бөлүмчөсүнүн имаратын бузуу боюнча маселе сессияга киргизилген. Аталган парктын ичиндеги эски имараттар толугу менен бузулуп, инвесторлор тарабынан заманбап имараттар салынары айтылды. Бүгүнкү сессияда ошол жерде бизде муниципалдык баланста турган эски имараттар, эски аттракциондор бар. Ошол аттракциондорду шаардык кеңештин макулдугу менен буздуруп жоготууга. Эмне үчүндө алар кийин генералдык жаңы парктын генералдык планына ылайык тоскоолдук жаратат. Экинчиден ал жерде эски имарат болбош керек, эски аттракцион болбош керек. Бүт бары жаңы, заманбап, эң негизгиси мурун колдонулбаган аттракциондор келип коюлат. Мисалы азыркы учурда Жеңиш паркка барсаңыздар, башка шаарлардан колдонулуп жүрүлгөн аттракциондор келип орноштуруп атышат. А биз ошол жоготуу максатында Кытайдан жана башка мамлекеттерден инвестор тарабынан жаңы эч ким буга чейин колдоно элек аттракциондор келип орнотулат. Инвестор өзүбүз бузуп берсеңиздер, биз ордуна жаңы заманбап милицейский бөлүмдү салып беребиз деп сунушташты. 29 майда өткөн Жалал-Абад шаардык кеңештин сессиясында шаардык өнүгүүгө багытталган бир катар маанилүү чечимдер кабыл алынды. Жалпысынан 9 маселе каралып, бардыгы депутаттар тарабынан бир добуштан колдоо тапты. Макул, каршы жок, бир добуштан. Айбек Исабеков, Шазат Эгембердиев, регион.
Эне жана баланы коргоо борборунда 13 жаштагы балага бөйрөк алмаштыруу операциясы ийгиликтүү жасалды. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык операция өнөкөт 5-стадиясы менен ооруган 13 жаштагы балага жасалган. Ал 2024-жылдан бери диализге муктаж болуп калган. Донор 49 жаштагы атасы болгон. Бул инвазивдүү ыкма кан жоготууну азайтып, бейтаптын тезирээк калыбына келишине шарт түзөт. Учурда бала өзүн жакшы сезип, реабилитациядан өтүп жатат. Саламаттык сактоо министрлиги бул окуяны педиатриялык трансплантология тармагындагы маанилүү жетишкендик катары баалады. Эне жана баланы коргоо улуттук борбору Кыргызстанда балдарга бөйрөк трансплантациясын жасаган жалгыз медициналык мекеме. Бишкектеги 38 мектепте 1-2 класстар үчүн кошумча орундар ачылат. Бул тууралуу Агартуу министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык ата-энелер эртең 30 май саат 9:00 тарта балдарын мектепке каттата алат. Кошумча орундар ошондой эле аймактардагы билим берүү мекемелеринде дагы ачылат. Буга чейин мектептерде кошумча орундар ачылары кабарланып, бирок министрлик маалыматты артка кайтарып алган. Бишкек шаарында 8-чи бүткүл дүйнөлүк дүйнө элдеринин эпостору фестиваль өтүүдө. Кечээ күнү башталган иш-чара 30 майга чейин ар кандай кароо сынак концерттик программалар менен уланаарын Маданият, маалымат жана жаштар саясаты министрлиги билдирген. Фестиваль кечээ күнү кыргыздын жашоосун, ырым-жырым, үрп-адат, салт-санасын чагылдырган театрлаштырылган коюм менен башталып, түндүккө төрү жүрүлгөсү жана концерт менен уланган. Ошондой эле фестивалдын алкагында Улуу Манас Саякбай Каралаевдин 130 жылдыгына карата Манас театрында Тайтору спектакли тартууланды. Ошондой эле бүгүн фестиваль эпостун универсалдуу табияты, типологиясы жана негизги этникалык моделдери аталышындагы эл аралык илимий практикалык симпозиум менен коштолуп, концерттик программалары менен уланды. 30 май күнү иш-чара театрлаштырылган гала программа жана жеңүүчүлөрдү сыйлоо аземи менен аяктайт. Бүгүн 29 майда Жалал-Абад шаарында түрк тилдүү өлкөлөрдүн ортосунда уюштурулган санат фестивали болуп өттү. Иш-чарага президенттин Жалал-Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Урматбек Самаев жана түрк тилдүү өлкөлөрдөн келген коноктор катышты. Фестивалдын программасында кыргыздын маданиятын, каада салтын чагылдырган концерттик программа тартууланып, 7 өлкөдөн келген коноктор өнөрлөрүн тартуулашты. Самалыкка биздин чыгармачыл топта катышкан. Толугураак кезектеги материалда сөз болот. Бүгүн 29 майда Жалал-Абад шаарында түрк тилдүү өлкөлөрдүн эл аралык фестивали болуп өттү. Иш-чарага президенттин Жалал-Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Урматбек Самаев, түрк тилдүү өлкөлөрдөн келген коноктору катышты. Кыргыз элинин улуттук маданиятын таанытууга санат фестивалдын орду жана таасири абдан зор. Бул фестивалдын арымы арыштуу болуп, 2 жылдан бери Кыргызстанда, анын ичинде Жалал-Абад областында өтүп жатат. 2025 жылы түрк дүйнөсүндөгү 7 мамлекеттин улуттук маданиятын таанытуу максатында баштаган фестивалдын бул жолку сапары туризм багытында өтүп жаткандыгы менен да баалуу. Аскер, Кыргызстан координатору, тренер, жазуучу. Быйыл 2025 жыл Жалал-Абад түрк дүйнөсүнүн туризм борбору деп жарыяланганы маалым. Ага ылайык эл аралык санат фестивали 2-чи рет ушул аймакта өткөрүлүүдө. Самалыкта 7 өлкөнүн башын бириктирген фестивалдын негиздөөчүлөрү, координаторлору, уюштуруучуларына президенттин Жалал-Абад облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн ардак грамоталары тапшырылды. Кыргыз менен өзбектин түпкү биримдеги тоо менен дарыядай тирен жана тактырдаш. Биз чыгыштын кызыбыз, түрк дүйнөсүнүн боорукер энелерибиз, апаларыбыз, энелерибиз. Тарихты жазан эрлер менен тең, аны сактаган аялдар да бар. Курманжан Датка ошондой энелерден бири.
biridir. Annelerden, enelerden biri ve simboludur. Butkul Kırgız elin ayrıkça Jallabatlık bir tuğandarı çın ihlastın kutuktayım. Эл аралык санат фестивалында улуттук аспаптардын коштоосунда манас айтылып, элдик таланттар ыр күйлөрүн тартуулашты. Ошондой эле 7 мамлекеттен келген ар кесиптин ээлери чыгармалар менен бөлүшүп, түрк элдерин даңазалашты. Бул өзү негизи мен 22-жылы ЮНЕСКОдо өткөн эл аралык санат фестивалына баргам. Анан ушул жерде мен барып келгенден кийин эле мурун санат фестивали өзү 10 жылдан ашык экен уюшулганына. Бирок Кыргызстан жок экен. Анан мени чакыргандан кийин булар Кыргызстанды кошту, 3 өлкөнү. Казакстан, Өзбекстан, Кыргызстанды. Анан булардын критерийинде эч качан жаш чектелбеген эмес. Критерийинде элдик таланттар, ал жерде филармониянын ырчысы, же театрдын же ушундай эмес. Алыста жүрсө дагы, алыста жүрүп эл артистин алгандар. Алыста жүрүп ырдап, бирок эл арасына чыкпай, эл арасында эле жүрөт. Ошолорду эле эл аралык деңгээлде ырдаса болбойбу, же чыкса болбойбу деген максатта элдик таланттарды көтөрүү. Үчүнчүсү сөз түрдө мүмкүнчүлүгү чектелген. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды булар периштелер деп айтышат экен. Биз эч качан аларды бизден да акылуу дешет. Ошондуктан сизге тапшырма мүмкүнчүлүгү чектелген сөзсүз болуш керек. Деген үчүн мен азыркы Азиза Максатбек кызды даярдадым. Анан азыр сөз түрдө биздин маданиятыбызды көрсөткөндө сөзсүз элдик ырлар, мына ырдалып атат. Элдик ырлар, элдик күйлөр, аспаптар. Анан эл арасында ошондой нерселерди жогорулатуу. Эл аралык санат фестиваль жыл сайын түрк тилдүү өлкөлөрдө өтүп турат. Буга чейин Өзбекстанда уюштурулган, Кыргызстандан кийин Казакстанда улантылат. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы. Кыргызстандын тоолуу аймактарында сел жүрүшү күтүлүүдө. Өзгөчө Кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей 29-31 майда күтүлүп жаткан туруксуз аба ырайына жана локалдык нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу республиканын тоолуу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн. Дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүшү күтүлөт. Регион телеканалының күндеми маалыматтык программасын социалдык тармактардан күзөтүп барыңыздар. Ал үчүн Регион телеканалынын Facebook, Telegram жана YouTube каналдарына катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуздар. Бүгүнкү чыгарылышты мына ушул жаңылыктар толтады. Ар дайым жакшы жаңылыктар менен түз эфирде мен Айбек Исабеков болдум. Кечиңиздер көңүл буласын, саламатта туруңуздар.